El menen бийликке көпүрө болгон биринчи элдик курултайы жыйынтыкталды. Анын ичине 2 күн бою президент Садыр Жапаров катышты. Ал делегаттардан келген сунуштарды, ошондой эле көйгөйлөрдүн бардыгын укту. Улуу жыйын 2 күн бою түз эфирде көрсөтүлдү. Мамлекет башчы Садыр Жапаров курултай институту коомду жана мамлекетти чыңдоого, ошондой эле улуттук кызыкчылыктардын айланасында коомду бириктирүүгө көмөктөшөрүн айтты. Элдик курултайдын жүрүшүндө 200'den ашык делегат сөз сүйлөп 1800'гө чукул көйгөй айтылды. Андан сырткары 2000'den ашык маселе жазуу жүзүндө келди. Бул тууралуу элдик курултайдын төрагасынын орун басары Бейшенбек Абдыразаков билдирди. Көйгөйлөрдүн көпчүлүгү жерлерди трансформациялоо, таза суу чыгаруу, ирригация тутумуна байланыштуу болду. Карабүңкүр дарыясына суу сактагыч куруу маселеси азыркы учурда проектсе түзүлүп калды. Бул финансылык жактан борбордук казынадан ушул эле Садыр Нургожоевичтен ушул чечип берүүсүн өтүнүп элдер табыштап жөнөткөн. Эгер ушул суу сактагыч чечиле турган болсо, биз жана айтып аткан эки районго суу маселеси, суу кат маселеси, азык түлүк коопсуздугу жана ошондой эле электр энергиясы бүт маселе чечилмек. Көтөрүлгөн көйгөйлөр көңүл сыртында калбайт. Президент 2 күн бою курултайга катышып, айтылгандарга кулак салды. Айрым маселелер боюнча делегаттарга жооп берди. Алардын бири чек ара тууралуу болду. Чек араны биз мына Өзбекстан менен жакында чечип алдык, чекитти койдук көрдүңөр. Эми Тажикстан менен дагы алдын ала сүйлөшүүлөргө жетиштик, бирок кол кой элекпиз. Макул болдук. Эки тарап тең баягы макулдукка келишип, Камчыбек Кыдыршаевич барып, алдын ала кол коюп келди. Эми жакында качан келет эле, ушу жакында бизге келишет. Бизге келип ушу Бишкектен кол коюшат, андан кийин анан парламентке алып барабыз дагы өткөрүп, буга чекитти коебуз. Азыр эми биз алар менен сүйлөшүп, ок атышпайлы, эч кандай скандал чыгарбайлы чек арада деп алдын ала сүйлөшүп турабыз. Кудай буйурса, мындан ары тынчтык эле болсун деген тилегибиз бар. Мамлекет башчы Бишкектеги таштанды маселеси боюнча да жооп кайтарды. Бул көйгөй көптөн бери чечилбей келгени маалым. Ойбулов Нарис, Бишкекте полигон проблемасын айттыңыз, завод курулат, мэр отурат бул жерде. İşte atat hazır, Kuday buyursa Musur Zavodu kurulat. Bişkek'e jakın aralarda, şu jarımcıl bir jıldın içinde kurulup kalat. Көпчүлүктүн көңүлүн өйгөн дагы бир маселе миграция. Жумушсуздуктун айынан элетели шаарларга, чет мамлекеттерге кетип жатат. Расмий маалыматтарга ылайык 1 миллиондон ашык жаран эмгек миграциясында жүрөт. Садыр Жапаров ички миграцияны токтотуу үчүн ипотекага үйлөр салынаарын айтты. Ар бир райондун центринде жерлерди бөлдүрүп атабыз азыр. Бир 20'dan ашык райондо жер бөлүнүп даяр турат. 32 шаардан, кичи шаарлардан анан 7 облустун борборлорунан жерлерди бөлдүртүп атам. Бир моментте массалык түрдө 5 этаж үйлөрдү салабыз. Ошолорду биз ипотекага беребиз. Мугалим анан госслужащийлерге эле эмес, бардык мигранттарга дагы, базарда отурганына дагы биз 20-25 жылга чейин үйлөрдү беребиз. Ошо менен биз ички миграцияны токтотуп калабыз. Токтотуп калабыз деген планыбыз бар. Эртең мененки 10'da башталган курултайдын экинчи күнү кечки 6'da жыйынтыкталды. Делегаттар убакыт тартыш болгонун белгилеп, Антияда биринчи элдик курултайдын ишине канааттанганын билдиришти. Келип ушу бийлик менен элдин ортосундагы ушу көйгөйлөрдүн баары ортого коюлуп айтылды. Чоңу бар, кичинеси бар, алардын баары мамлекеттин башчыларына жеткирей болду окшойт. Президентибиз дагы ар бир көйгөйдүн майда чүйдөсүнө чейин көңүл буруп, чечилеле турган нерселерди толук канааттандырарлык айта алды. Мындайча айтканда биз канааттандык. Мындай болгон эмес, президент 2 күн эл менен отурду, көйгөйлүү маселелер ар тараптуу отурду. Но эми биринчи жолу болуп аткандан болду анчамча кемчиликтер. Но кийинкиге түзөлүп кетет деген ойдобуз да буюрса. Ар бир министерствонун отурушчулары келип, ошол делегаттар менен жолугуп, делегаттардын көйгөйлөрүн угуп, ар тараптан кабыл алып, ошолордун баарын регистрация жасап атат. Келечегинде бул контролго алынса, курултайдын эмки закондуу мыйзам менен келген курултай дагы мындан дагы жогорку деңгээлде өтүп, элдин ортосунда бийлик менен болгон көпүрөнү чыңдайт деп эсептейм да. Курултайдын жыйынтыгы менен резолюция кабыл алынды. Документтин тексти президенттин расмий сайтына жарыяланды. Чоң документ болду. Дээрлик Кыргызстандын бардык тармагы жөнүндө курултайдын катышуучулары, делегаттар өздөрүнүн ойлорун ошол документке киргизишти десек болот. Эгер ичиндеги эң маанилүү маселелер жөнүндө айта турган болсок, ошо конституцияга ылайык элдик курултайдын мыйзамын тез аранын ичинде кабыл алуу зарылчылыгы жүрөт. Анан кийин мыйзамдуулук, салттуулукту сактоо, мамлекеттик өнүгүү багыттарын аныктоодо улуттук иденттүүлүктү, улуттук баалуулуктарды сактоо маселесине баса белгиленди да.
Биринчи элдик курултай 2 күн бою айтылган сын-пикир жана сунуштардын негизинде өз сунуштарын берди. Алардын ичинде өлкө аймагындагы авариялык абалдагы социалдык мекемелерди капиталдык оңдоодон өткөрүү үчүн республикалык бюджетке киргизүү жана курулуш иштерин баштоо камтылган. Мындан сырткары иш кагаздарды мамлекеттик тилде жүргүзүү, өстүрүлгөн айыл чарба продукциясын экспорттоого шарт түзүү үчүн жаңы рынокторду ачуу боюнча иш алып баруу жана башкалар бар. Бийлик мындан ары квартал сайын делегаттар менен жолугуп, областтарда, райондор, айыл өкмөттөрдө бир кварталда бир жолу ачып берип турат. Ушул курултайда кабылган чечимдердин аткарылышы боюнчачы. Анан жылдын аягында президент өзү дагы ушинтип чогултуп, элдин астында отчет берип турат да. Мындан кийин январь, февраль, март ушу жазга чейин бүт бийлик бутактары элдин астында отчет берет да, делегаттардын астында. Бул эми айыл өкмөттөн башталат, акимден башталат, губернатордон, анан аягында ошо бийлик бутактарынын баардыгы тең отчет берет да. Элдик курултай коомдук өкүлчүлүктү кеңешүүчү жана байкоочу жыйын болуп саналат. Ага 1000ден ашык делегат катышты. Анын ичинен 710 жаран жогорку билимдүү, ал эми 50-дөн 90 жашка чейинкилер басымдуулук кылып, саны 723-тү түздү. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.